мелис абакиров о опаасыз опаасыз дүйнө повесть уулум мураттын жаркын элесине арнаймын автор үшкүрүнө оор күрсүндү бекташ бий атына заты туура киргендей кубанычын ич койнуна жашырганга кайгысын кайрат көктүгүнө катканга көнгөн көк мелтейлиги менен бекташ атка конгону ат жалын тарта мингенден бері оо андан бері қанша заман өтпеді. ал заман елдің чайып алғаны, ата қоныштан ары сүрлі өркөп қайра, гендік қан тамған жұртқа қару қайрат жинап, бері қайтқан қапсалаңды окуялар менен баш бий бектерде қамчы саптай алмаштырған тополоңдор менен өлчөп бычып ошолордун неченин башынан кечирген элдин кубанычында кайгысында өзүнүкү деп сезип ошо эл жер деп камчысына намысын садаға чаап намысына жанын садаға сайып өткөргөн өмүрүндө мұнчалық күрсүнгөн эместир канча бир күндөн бери чоң өргөөдө ендеп жалгыз калганда кирген чыккандарды тейлегендерге колун жаңсай бара бергиле кирбегиле керегиңер жок дегендей белгі берип кетирип ийгенден кийин кара бугун чыгара оор күрсүнүп алмайы адет болуп баратат таң эрте күндүзү бір маал гүйгім талаш ээндеп өзен бойындағы жангелге барып келгени болбосо үңкүйүп үйүндө отурганы отурган күндүзү улам ирээттешип нөөмөт менен батаға кирип чыккан жыйылбаган дасторкон четинде сышқан ағайын туғандардан айыл ападағы қоңшы қолоң айылдардағы кабарлардан құлақтар болып алаксыганы менен адеттегидей тейлеп тескеген сөзін айтпай аяр гана и дагы қандай сөз бар деп анда санда собол таштап қойып, Шырдақ үстіне қатар-қатар салынған сақсақ қара мандаш тоқынып отырып, үлгүрөгөндөй көздерін чала жұмып, бірде екі алаканы менен санын ұқалай сүріп, анан тизе томықтарын ұшылап, бірде көлдөлөңдүн жапырылған сақсағын салалап, көңіл ойын тақыры басқа жаққа буруп Өмір, өлім, жашо маңызы емне, жинаған дүйнө байлық кімге урук журатты ким улайт деген чийерешкен түйүндү чечмелегиси келет Гейде гана тиги эки аркан төмөнүрөөктөгү зайыптар кошок кошуп отурган кара үйдөн угулган кошокторго кулак төшөп сайсөөгү сыздап кетет байбичеси айбикенин каргылданган үнүн угуп жатынынан чыккан жалгыз уулунан айрылып уңулдап жатуу эсине келип кабыргасы кайышып боору эзилип каны ичине батканын сезгендей жаны ачышат күн тутулуп түн қой қой. күлгүнүм күйіп, гүл болду қой. ай тутулуп түн болду қой. ардагым күйіп, гүл болду қой ажалга бер бере албай Апа кең тирүү сүл болду қой. Қаршыға сызып кайт кетти қой. кармалбас жайға ал кетти қой. шум ажал тооруп ойт кетти кокуй шумкар бир уулум мерт кетти қой, Ажалға айла таба албай қой, апакеңе дарт жетти қой. тал чачыңа өмірім қияр, Талайым неге боздотту мені Өмірім үшін өз жанын қияр, Өксіттің ұлым, өксіттің мені Сызғырып күйген, Сызықтай неге сыздаттың ұлым, сыздаттың мені Бір азесін эсин жыйнап қайра башқа қайрыққа салып сыздай баштайт жан жанчып бир кеттиң жанымды жалғызым сорып бир кеттиң қанымды жалғызым жалп еттіре өчүрдүң жалғызым жанып тұрған шамымды жалғызым таштап бир кеттиң жериңди жалгызым өксүтүп кеттиң элиңди сыздатып кеттиң элиңди жалгызым сындырып кеттің белимди байбичеси айбикенин кошогуна мууну бошоп кетсе да тиштене чымырканып анысын сыртқа чыгарбоого башкаларга билгизбөөгө аракеттенип эртели кеч сак сактап кандай тапшырма берер экен деп эл менен кошо кирип чыгып дасторкондорду тейлеп жүргөндөргө баш көз болгон агасынын уулу жанжигитиндей ар дайым жанын ала жүргөн азок инисине акырын сөз таштайт азок жеңеге кой деп койдургулачы абысындарына айттырып түтөп күйүп кетпесин сабыр кылбайбы эми кыркып өтпөдүбү сабыр қылсын башын ие азок ағасының тапшырмасын айтқанға жылып шығып жөнөйт қайра башқа кошок жаңырыктайт Тақай орғып турса да тартылбаған бұлақ жоқ, тамыры сууда турса да куурабаган дарақ жоқ тағдыр чийсе маңдайға ажалға түк арга армандуу кеттиң мырза ул куу дүйнө жалганда тирек болгон пенде жок жазмыш ушул турбайбы жаратканга даба жок арга таап аларга ажалга түк арга жок армандуу кеттиң мырза буул аты алып эси жок алакчы белең дүйнө бок асылынан айрылып ата энеңдин ичи чок армандуу кеттиң мырза уул агайын мөгдөйт арга жок асылдан калган туяк жок аябай мүшкіл іш болды, артыңнан жанған чырак жок армандуу кеттиң мырза ол. бул қошоқты ким қошып жатканын аваздуу үннен билет бекташ бей. ал азоқтың келинчеги уулча шартылдаған шайыр қыз келиндердин ойын той башчысы жамақчы, нары қошоқшы келини Аның қошоғын канча бир жол ұқпады. Оққан сайын жүрегі қанталап ичи түтөйт өзінен өзі қыжынат, сөөктөн өтіп ал чучукка жетип төбө чачын Бұл бул мээге сайылган тикенекти сууруп таштаар арга издегиси келет жок сөздөрүндө таптак муңдуу авасында эч кынтык эч қалет жок кептин бары жан дүйнөсүн эңшерилткенде чаагың карышкыр озондогон бул ким дейт иниси азокко атайылап билмексен болуп бекташбийт заңкылдай бербесин жетишет айттырып кой ким болсо да токтотсун карттанып бараткан жараны кайра сыйрып туз сыба бербесин айттыр ушуну кыркы өтпөдүбү айыл ападагылар тыйылсын сырттан алыстан агайын сөөктөн батага келгенде гана келин кесектер келсин да тиричилик деген бар да ар кимдин түйшүгү өзүнчө ушуну айт агайын тууганга конуш кырк күндөн бери сары журтта болуп кетти окшойт эки күндөн кийин айыл төрөрдөп бир көчтүк көчкөнгө камдансын туюктагы карагайлуу төргө малжанды алды қайдасын бул бекташ бейден эр азамат жалгыз олы туйгундун капилеттен эч оорубай сыктабай туруп эле түйнөк болгондой түйіліп, мүрт кеткенден берки бірінші жолу баш көтөрүп жарлык айтқан эле мүчө сыны келішкен, карчыгадай көздерін жайнатқан, бүт үміт тілегім деп ақыл парасатына разы. Гейде өз білгенін бербеген көктүгүнө бірден нааразы болып, бірде ғайра ошонусун білгізбей жақтырып, өз алдынча тезгін чойгондон бере жұрт башкарууга арлаштырайын деген ниеті ишке ашпай анысын ачык айтып селгіп силкип көндүрбөйүн дерінде бар өзү аралашып кетер деп жүріп капилет қырсық басып қалды. Жебір бир чунак ооруп жүргенде жүргөндөй кыңкыстасачы же бир жата калып коркутсачы анда тауыптаргерлерге дарыгерлерге көрсөтүп бир айласын табат эле го ырас тай менеп айлапаның апанын балдары менен ойын артынан түшіп жүргөнүндө капилет эле бир жолу еті ысып чыйрыгып алы кетип тамаққа табити тақыр барбай чабалактап жатып қалған аппак тап таза балаға көз тийди деп ойлошкон ошондо айылдагы бакшы тамырын кармап көз тийиптир деп дем сала берген уулу ого бетер шалдырап алдан тайып калганда аргасыздан ат чаптырып коңшу уруудан чоң табыпты талдырып келишкен ал баланын өңү башын көрүп көздөрүн ачып көз терилери саргарып кеткенин байкап зара кылдырып анысы да сапсары болуп саргарып калганына башын чайкап чечиндирип алып ичинин ар кайсы жерин үч манжасы менен басып қай жериң оорутту деп сұрам жылап, боор тушуна киргенде баланың кыңкыстап үйгенін ұққаннан кейін бақшыны да ата да жемелеп бұл бала сарық жугузуп алыптыр өчүшүп қалған тұра, қоқой, бала бакыраны жолотпогула тамак аш берген чын қайнақ суға сууга тұрғыла, тургула опур топур болбосун өзім дарылайым деп қайнақ сууну муздатып бал жылап берип бир жума бою жалаң сүт айран быштак жашмалдың қара кесегетін қайнақ суға қайнатып, тұс салбай даам сыздырып тону аттууну да таттырбай бир жума бою жанында отырып башын көтөрткөн ошондо да так ушундай тамағашты ашты бир жыл бою берип туруу керектигин айтқан. Баланың боору менен көк боору чоңоюп кеткенин аны сакайтуу үчүн тауып өзү даярданып берген чөп дарыларын такай ичип туруу керектигин айтқан. ошо чоң табыптын шыбаасы тийип сакайып кеткен ошондон кийин бекташ бий жалгыз баласын бөпөлөп эле уландардын ойын шоокторуна көп аралаштырбай жылкычы койчунун баласы эмессиң сен улак тартып эңишке түшүп жүргүдөй андан көрө ат үстүндө төр башында журт башкарганга көн жанымда жүрүп элге аралаш улан курагынан тарта қалыпқа салгандай кылып өстүрдү өспүрүм кезинен комузду кыңылдатып чертип обон күү кайрыктарын үйрөнүп калганда да чамакчы чертмекчи сенин өнөрүң эмес алар сага кызмат кылгандардын өнөрү сенин өнөрүң қызыл тил чечендик эл башкарууну үйрөнгөн көсөмдүк деп анысына да тыюу салган так ошенткен эле ага бекташка улан чагында кыз оюндарында келин тойлорунда қомыз чертип обон созуп жүргөнүн элден угуп раматылык бий атасы аябай ачуланып комузун ташка чаап талкалап экинчи кармасаң манжаңды сындырам деп зекип ачууланган анын аркасы жаман болгон жок атасынын ордун басып журт башкарып бий болуп эл оозуна алынып кадыр баркы артып отурат ырчы чорчу -чо, чертмекчи жомокчуларды каалаган учурда чакыртып күн түн кызмат кылдырып жүрөт так өзүндөй болсун деген бекташ бий уулу тойгонду ошо тилеги ташқа отурат уулунун кыркы өткөнчө бекташ бийдин куда сөөктөр жек жааттарынан тышкары анын кадырын сыйлаган аны билген башка уруктардын алыстагы уруулардын жакшылары ат аягын суутпай көңүл айтып батага келип жападан жалғыз мұрас қорынан айрылғанға қабырғалары қайышып жандары ачып кейишкенин білдіріп, жуатқан сөздерін айтқан сайын бекташ қавағы салаңдағандан салаңдап баяғы чечкиндүү жағын жанған қасиет адетінен ажырағандай, тымпыйып сөзгө сараң ичим тымп болып сана дартқа чалдыкты өлем. Антеда адам деген пенделик қылып мен ойлонбойт ата ошондо ойуна койсом балким мындай болбойт беле чырактай жанып жаркырап турат қуандырып кубандырып минтип күйүткө чөгөлөтүп чөктүрүп койбой же непаада жоо курман болсо эр азаматтын ажалы эл жерге деп арманы да азаят беле болбосо жортуулда кырсыкка учурап шейит кетсе көксөсү суур беле қасташқан касым жылкыга тийип майып кылып кетсе өч кууп кара бууму чыгарат белем көз көрүнө өз үй өлөң төшөгүндө түйдөктөй түйүлүп көз жумуп каратып туруп шордоткону кандай а балким кимдир бирөөлөр өчөшкөндөр тамак ашына уу коргошун кошуп жайлап салдыбы табыптар ичеги карды ириңдеп боору кайрадан өтүшүп кеткенинен өтү жарылып уулангандай белги бар жаш мырза дартка чалдыкканын көктүгүнө бекемдигине салып жан адамга билгизбей жүргөн окшойт дешкендерине анса болот чынында эле кийинки жылдары уулу кээде көңүлү чөгүп арыктап азып кайра калыбына келип түнт боло баштаганында бир мандем бар чыгар санаа дарт кайда гана жетелебейт пенде деген мансапты дөөлөттү қуанышты көтөрө албас Дардақтап кетип жардан алыс учат ал эми кайгыны көтөрөт дейм көтөрбөскө чарасы да жоқ. Қайғы дегениң карылуу балбан білем, ныгырып мыкыйыңдан басқаны басқан чөгөлөтүп чөктүргөн бекташ бий нелерди гана ойлобойт ойт калганда күн Гүн түшіп, ичи тынчыган кезде ташмай чырактарды қатарлата түн бойы жақтырып қойып, ойго чөмүлөт ошондой кездин биринде төрдөн илинген уулунун комузун алып асыл буюмду мураска калган белекти колго алгандай аярлап алкымынан баштап тепкегине чейин кайра кайра карай баштады эле кылдарына манжасы тийип кетти белем зың зың дей түштү комуз жарыктык мендире деле жандуумун дегендей канча бир замандан бери колуна кайрып кармап көрөлек комузга тил бүткөндөй сезилип кетти Бекташпей невак жанып кеткен кылдарын аяр бурап толгоого келтирди кың қың эттире күүлөп көрдү шадылу шадылуу сол манжалары қолдойып, ийкемге келе бүктөлбөй қомыз мойынындағы қылдарға тиер тиймексен болот тепки үстіндегі оң қолының шақшақтарына да сенек болып атқандай бири биринен ажырап ийкемге келбегенінен төрт манжасын бириктире ақырын қыңылдата кыңылдата и эрий баштагандай толгоо өзінің өзі өзү келгендей бірок қылдарының қағышын ылдамдаткандай дирилдеп муң зарды қайталағысы келген келгенсийт қачандыр бир көкүрөгүнө қыттай орынып қалған қарағыл ботом дастаны өзінің өзі еске түшіп, өзінің өзі күүгө келіп, сөмөй бармағы бармагы өзүнөн өзү лыпылдап үш қылды теріп, дирилдетип жатты бекташ бий күүнүн ыр менен қыңылдап, жеринен

кошок қошқан зайыптардан айырмасы қайсы жоқ анын арманы алардыкындай жеке арман эле эмес анын арманы адам пенде башына түшкөн жалпы арман жашоо арманы заман арманы о, -о опасыз опасыз дүйнө арманы ошону бирде муңдуу қайрықтарда, бирде кайратка чакырган қайрықтарда, дүйнөнүн түбү түві, түбөлүктүү түві эместигин ошонун өзү опасыз экенин сездиргенде билгенде деген бүтүмгө келет уулуна нәрселерді ғана гана эстебеди топ кыздарынын ішінде байбичеси айбикеден туулган улуу екі қызын алар ыбак эле алыстагы уруулардын бийлеринин бала чакалуу болуп қалышқан. кийинки эки токолунун да төрөгөн топураган арасында туйгуну жалғыз сақалы. эле удаама удаа кыздуу боло бергенине ичи күйчү канат бутагымы жайылтып калдайган үй көтөрүп бапыраған бала чакалуу бир муштумдай түйүлгөн бири үчүн бири жанын кыйган бир журт күтөйүн деген тилеги таш капканына кээде кейип кетчү дал ошол тилеги ишке ашпаганына көбүн эсе токолдорунун урук кууган тегинен көрүп өзүнүн бел уругунан эч шектенчү эмес тектүү нарктуу бийге куда түшүп туйгун уулун үйлөнткөнгө көп эле аракет жасады уулу бир мүчөлгө толуп чач айдары кыркылып алынганда эл ичиндеги өз аброюн арттырып кадыр баркын көтөрөйүн деп да анан да эл жердин биримдигин ынтымагын ойлоп те алты конуп жеткен алыстагы чоң уруунун бийи нартайга үйүр үйүр жылкыны айдатып барып куда түшүп келген алар бирин бири жакшы билчү чоң топ жыйындарда ойлору төп чыгып назарлары жакын эле нартай бий да бекташ бийдейге сөөк болоюн дегенге эки көзү төрт болчу каада салт менен нарықты узатып балдардын башын байлап бата беришкен бир жылдан кийин кыз бала бир мүчөлгө толгон соң алып кетишмек жакшы тилекте капилет кырсык торуйт белем көчкөндө қыз келиндер менен шаракташып ойноп жарышып баратып жаш қолықтының азо чалыш байталы үркүп ала качып кетип суурдун ийнине буту оң оңкучок атып ала салып қыз баланы баса жыгылыптыр ошондон улам ал мончоктой кыз баланын жамбашы чыгып оң бутунун жиликтери бычырап сыныптыр тұр. бий ат туягы жеткен жерлердеги атақты сынықчы тауыптарды алдыртып кызынын чыққан жамбашын тарттырып салдырып сынған жиликтеринин сөөктөрүн шақшақ шақшақ қойдыртып, нечен амалдырды жасатып түркүн дары майларды сыныққа сыйпатып қызын бутуна тұрғыздырды. далай далалатка карабай чүрөктөй бала майрық бут оң қапталына жантайған жантық болып қалды. жеңелери қайындап барган сылаң жаш мырза тойғын сылтып басып оң қапталына оогон шилбидей ичке да қысқа тақылдап сүйілген куурчакты көргөндөй көңілі қайт болып, уулча баштаған жеңелеринин тілін албай қолықтысын көрген күнү эле аттанып жөнігін. ата зайып албай қайын ал дейт қанат қанат бұтағызды жайылтып сенің келечегиңе қам көрген деп көгірі көндүргөнүнө ынанбай тап колуктусунан атаке деди көзің жетсе ақыл парасатың турса атаңның айтқанына да көнбө деген акылыңызды ба қалыңға кетсе эки үйүр жылкы кеткендир кечип коелу ошолорду сүйрөлгөн колуктунун досына деп уулу да көгөрүп туруп алды уулум кеп эки үйүрдө эмес баталашқан сөзді ағайын туугандын сөөк тамырдың ажырымында ак кыздын агынан эмес кара кыздын багынан дейт элибизде акыл эси алды немедей баарын байқаған, барын баамдаган чоң үй бүлөнүн бүрөөсү болчу тири караак жылдыздуу жан экен бир айыбым айрыгы деп уулча жеген какшап айтып келбедиби көп эле көгөрө бербе келерки жайда колуктуңду апкелесиң айтканыбыз айткан дешти келерки жылдын жайында уулу айылына жолобой тең туштарын ээрчитип алып башка уруулардын кыз оюндары менен келин тойлорунда сайрандап колукту тандап жүрдү нартай бий бекташ бийге атайлап чабарман жөнөттү баталашкан сөз теңірдің буйругундай қолықтыңарды жашыл үйлүү себү аға қошымша кошумча төркүнү тараптан тейлеген екі түтүн кызматкер алып кетсін дедиртиптир бекташ бий уулун издетип азок инисин жигиттер менен жөнөтүп байлап келгендей ап келдіріп, қату катуу сөз айтты колуктуңду да кел, сенин жеке мүдөң емес элдин ыркы кымбат а сага зайыптын кереги жок болсо мураскор керек деп бир топ жемеледі. ошондо жубарымбек кеткир мураскор мураскор эле дейсіз аныңыз чын болсо алты түнеп араң жеткен жердегі эмес орто жолдағы үш қонып жеткен жердегі байлық мансабы нартай деген бийден кем эмес алчыбай бийдин қызына сөз беріп убадалашып келдім Өзі да жеңелер да макул жуучу жибертем деп келдим бир сөзіңізге сөзүңүзгө даяралар пе ошондо бекташ бей чоок баскандай чочуп кетти о адепсиз убадалашат миш жуучу жибертет бата сөздү ким бузат нартай ким да алчыбай ким нартай бий чынжырлуу манап насили от ооздуу орок тилдүү нарктуу бий алчыбайың кулагы жок чунак бий куйругу жок чолок бий соода кууп тыйын саап байыган сасыкбай ээн калган чөлдү ээлеген жатакчыдай жайлоосу жок орокчудай кыштоосу жок тек насили да жок курама уруктун куу бийи анын алтын баштуу кызынан нартайдын бака баштуу кызы артык алчыбайга құчыда эмес да жибербеймин сөз тамам деди уулуна бекташ бий уулу туйгунда ашыктык отуна азгырылганынан убада сөзүнө арданганынан көк кайыштай көкордуда калды бекташ бий да уулунун бул көктүгү утурумдук жаштык мастыгынан бара бара барын унутат ата эненин акылына көнөт деп күттү уулу атасынын канынан бүткөн көк мелтейлигинен кайткан жок көк шилти болуп арыктады мүңкүрөдү анысын көрүп бекташ бий да уулун кыйнаган жок зордуктап кантип үйлөнтмөк уулу туйгун да алчыбайдын кызын алам деп догурунган жок арадан бир жыл өтүп кетти жаш мырза кер мурут жигит болуп ал бардык нерсеге кайыл болгондой кайдыгер тиричиликке өтүп кетти бекташ бий баталашкан сөздөн сынып нартай бийге жолукпас үчүн жылда бир жолу толукшуган жайда өтүүчү бийлердин жыйынына сыркоолоп калганын шылтоолоп барбай калды экинчи жылы уулун колуктусун алуудан таптакыр баш тартканын көкмелтейленип жөн койбогонун колуктусунун башы ачыктыгын айттырып баталашкан үчүн айыбын тартууга даяр экенин бийлердин чоң жыйынына барбай жүргөнүнүн себеби баталашкан сөздөн сынып жүргөнүнөн экенин билдирип иниси азокту аттандырды нартай бий азоктон бекташ бийдин айттыргандарын угуп аны меймандап кабыл алып бекташ бийге баласынын чекириги үчүн кечиримдүү экенин кызынын башын ашқан үшін айып доолап туйтуна турган нарксыздардан эместигин бекташ мұрдағыдай мурдагыдай өзі түздігін түздүгүн айығы келсе мейманшылап кетүүсүн өтүндү мұны угуп бекташ оор жүкті желкесінен алып таштағандай болды. Ек ал эми эки ортодо алчыбай бий жуучу күтіп жатты бекташ бий тараптан алты түгүлү чоң жолдогу кербенчи соодагерлерден алардын арасында алчыбайдын да малын тартқандар бар эле бекташ құдасы менен болуға ниеті бар дегендей сөз тараттырды муну уккан бекташ бий баягы эле алчыбайга жуучу эмес куучу да жөн тыйын санаған соодагерден жийиркенем дегени оозунан чыгып кетти ал сөз төкпей чачпай алчыбай бийге жетті. ошондо сениби деп кекенип бекташ бий менен нартай бей, тек тектүүлүктөрүнө салып аны алчыбай бийди теңдерине албай жүргеніні арданып та тек эмес байлық бейлік кылган заман келгенин байлык мансап күттүргөн төрт мал менен аларың бір жұттық екенін, байлық мансап дегенін, азыр отқа салса күйбөгөн суға салса чөкпөгөн алтын күмүш ақчалар менен бааланган ошо капчыктуу көпөстөрдүн заманы екенін билдирип койгусу келіп, екі жақтан тең қавардар ал бир шумдук ишти тапты түн жамынған уурулардан жортулчуларды топтоп акылары үшін қалталарына дилдеден салып беріп, жасаған иштерин жан адамға айтпасқа қасам ичтирип ант алып бекташ бий нартай бийге куда түшкөндө берген өзүнчө үйүр үйүр болуп жайлоого чыгарылган бир өңчөй сарала жылкыларды бирин койбой уурдатып ага жолдон өзүнүн бир үйүр жылкысын кошо айдаткыла деп жылкычыларын чалажаң кылып сабагыла бекташ бекташ деп ураан чакыргыла ал тургай бирин атайлап өлтүрүп таштап кеткиле күн түн күргүчтөтүп айдап нече агын сууларды ашуу белдерди ашырып бекташ бийдин жайлоосу туюктун карагайлуу төрүнө жайылтып ийип өзүңөр аттарыңардың тояқтарына кийиз қаптап кейгізіп байлап из жашырып бекташ бийдин айланып көзден қайым болып жетіп кеткиле деген тапшырма берген аны ошо ууру қарақшылар менен бірге алчыбай гана билген эки үч күннен кейін ғана күз алдында жайлоочу қарағайлы төрдө қалың жылқы жүргөнүн кийикке шыққан мергенчилер көріп келгенде бекташ таңғала бір кала бир өз аттанған. өзү аттанган көргөн көзүнө ишенген жоқ мындан үш жыл мурда нартай биге калыңга барған эки үйір жылқысы кунан тайлары болып, төрт үйүр болған өзүнүн саралалары аннан басқа дағы бір үйір қарагер жылқылар ата аттиң ай нартай би нак таарынган мейманға шақырғанда чакырганда дароо жөнөсөм болмок қарашы жүз көрүшпөй тұрғандай белгі да мұнысы деді жандап жүргөн иниси азокко азок мында бир мандем бар экенине шектенди анткени жылкы айдап келгендердің аттарының іздері қайра артқа кетпестен алардың кыштоосу тарапқа кеткеніне туяктар су кешкеннен кейін эле аюунун тырмагы жок таманындай боло түшкөндөрүнө ого бетер шексинди биаба деди ал агасына бул жөн эмес чагым ооба ишенип коюңуз биаба бул деген чагымчынын жоругу кас иши нартай бий мындайга барбайт булу чагымчынын иши элее түштү бекташ бий азоктун шектенгенин угуп эсине келди акыл калчап көрсө Енесінің айтқанында күмөн жоқтай. из қоғыла, жатқыра чаап байлап келгілі. Чердің түйінен болса да деді кызуулана бекташ бий деді деді аз оқ, издин суғанына беш күн тұр. куш болуп қуып жете албай қалдық. азыр алар же кашкарга же ташкентке жетип калышты андан көрө чар тарапка жигиттерди чаптыралык башка элдерден бардыр өңгі түстөрүн миңген аттарын кимдин жылкысынан экенин өңдөрүнөн туяк издеринен ажыратпасак каракчыларды кармай албай калдык деп бир күрсүнүп алды бекташ бий аргасы түгөнгөндөй так ошо күнү карагайлуу төргө куугунчулар қуғыншылар келишти куугунчулардай түрлөрү жок укурук союл чокмор алган жалаң зоңкойгоон зоңкойгон оор чопкут кийген найза кылыччан жыйырмадай жигит жортулга чыккандай шымалангандар аларды бекташ бий менен азок гана алдынан тосо чыгышты Батырлар, из кууп келдиңер көрүнөт мен бекташ деді деди үнүн көтөрүңкү чыгара бул иним азок дегенде сөзүмү уккула дал нартай бий досумдун сөзүн уккандай уккула э дос имиш карачаар жылаанын койнуна катып алып деди өзі кызарып каны ичине тартыла кубарган балван балбан топ топбашы жигит найзабек ал нартай бийдин жакын туугандарынан топ бузаар эң эле ишенимдүү үш жигит эле адепсиз барк этти бекташ бий улуунун сөзүн бөлгөн каяша айткан мен бекташ биймин мен нартай бейтін досымын. сен агайын кылган эмессиң сен ажырата да албайсың уктуңбу бекташ бийдин бетінен түгү чыга түшкөн сүрдүү кыжырына зон эте баса айтқан сөзүнө тарткынчыктай түштү топ башчы найзабек да да сөз ұққанға даяр екенін білдіргендей момурай қалышты бу маал нартай бийдики хан кускур кимдер уурдап айдап келгенін тактайбыз так ошо ууруларды қармайлы нартай бийдин қолына салып берели деп бу азок менен ақылдашып из куйлу деп жатканбыз рас жетіп келдиңер азок уурулардын аттарының іздерін көріп чагымчылар жасаған жорук деп жатат Бұға биздин елдің жигиттеринин биринин да тиешеси жоқ ага мен бекташ бий кепіл боло алам ушуга ынанасыңарбы биаке деді баяғы какшыктаган топ башчы жигит найзабек Біз сіздің малыңызды қуып келгеніміз жоқ. Аяғын айттырған жоқ бекташ бей. Батыр, ойланып жүр мен эми деп айттым Бұ мал бұ үйірлер, нартай бейдің малы Бір қарагер үйірінен башқасы. ал алчыбайдыкы Ова, нартай бийдики Тартуланған малды нарксыздар ғана түшүндүңбү батыр? батыр? бий Геп кеп башка да би жылқыны қуып келген кууп жоқ. Біз жылқы жылкычыбызды жылқы иним жебечини кем жайлап кеткенін, анын үч жигитин кимдер чала жан кылганын билели деп келатабыз қуып кууп келатабыз эмне ушу жылқыға тигенде майып болғандар шейіт кеткендер барбы бар үчүн кан үчүн кун үчүн кек үчүн үшін түштүк би ай ошо қан кускурларды қармасам, керегеге өзім тарттырып өзім өзүм қанаққа бөлөйм бекташ бей қардана бек айтты азыр баатырлар Бұ шексінгенен ұққыла. азок инимдин шексингенин уккула акылдашып анан иш Азоғ азок агасына айтқан айткан айтып издерді көрсөтіп, қоғындар менен чоғы иликтөө салалы деген айтты қоғынчылар азаздан аздан ынанышса да бары бір шектүү жортормандар ушу тегеректе эле дегендей күмөндө болушту би аке деди куугун башчысы найзабек а эгер уруксат берсеңиз изди өзүбүз өз куйлу шейит кеткен чоң жылкычы жебечи менин кара чечекей иним анын кунун өзүм кууйм кекти мына өзүм алам ким болсо да уруксаат бериңиз уруксат түгүл көмөктөшкөнгө даярбыз беш күнчө жол жүрүп келатасыңар гүл азыгыңар арда төөнгөн чыгар силер из кууп жөнөй бергиле азоқ айылға түшіп гүл азы қалып артыңардан жете барат из қуғандар үмітсіз кайтышты башка елдің чегин бөлгөн чоң дайрыдан из үзілді. муну бекташ бий азоқ инисинен да қуғыншылардың топ башчысы найзабектен да укту найзабек мырзага нартай бийдин жылкыларын қайра айдай кеткиле деген бекташ өтін үшін намысарына болыққан топ башчы жигит ағасы нартай жарлығысыз жарлыгысыз иш жасабай тұрғанын бетке қармап, күмөндөр чоң шек менен жаалдана кайтып кетти дагы бир чекилик кетирди бекташ бий найзабекке удаа аттанып нартай бийге жетип барып болгонун болгондой айтып бул ортого от жаккан чагымчылдардын жасаган иши экенин өз оозу өзі менен айтса болмок бирок далили жок колу байланып калды чийки май жегендей дүпөйүл жүрдү азокту ар кайсы урууларга чаптырып алдыртадан иликтөө салды тим эле жер жуткандай дайын жок ууру каракчыларды көргөн шектенгендер чыкпады кезектеги уруу бийлеринин чоң жайыны жакындаган сайын бу саамал нартай бийдин жайлоосунда өтмөк бекташ бийдин ичкени ирим жегени желим болды. чабарман келди топ жыйынга чакырык менен бекташ бий иниси азок баштаган он чакты жигитин жанына алып камчы саптан башка курал алдырбай демейде жанынан түшүрбөгөн бир чети бек бийдик сөөлөт үчүн бир четин няпада курал катары пайдаланчу күмүш чөктүрүлгөн кындуу кыска нар кесер кылычын да кемер курунан чечип үйгө калтырды мунусу бизде жоолашар касташар түк ниет ой жок адилеттүү айып доғы баш ийүүгө макулбуз дегендин белгиси эле баардык бийлердей бекташ бийге да өзүнчө өргө тигилиптир башка бийлерден бир күн мурда барганына карабай нартай бийдин жигиттери аларды өзүнчө өргөгө баштап барып жайғаштырып кызматчыларына тийлетип коюшту кабатыр болбой эртеңкиге чейин эс алыңыздар узак жол жүрүп атка урунуп келдиңер деп сыпайы гана кеп таштап нартай бүгін бүгүн мейманга чакырбайт өзү да салам айтып келбейт дегенчелик кылышты так ошондой болду эртеси деле демейде жыйын алдында пикирлешүү үчүн өз доо айыптарын адилет чечүүгө сөзүн сурап келип кетип турушчу бийлердин бири да бастырып басып келгенге жарабады анын себеби бар эле алчыбай бий бу топ жыйынга өзгөчө катуу даярданды топ жыйынга қадыр менен эле кадыр баркы чектелген сөздөрү деле өтімді эмес көптүн қаранында, бийликтин бучкагында жүрген чолок бийлерге мата мата кездеме жалтырак терім терим тартуулап нарктуу бийлерден тизгин талашар кез келгенін, қачан қыға чейін алардың айтқанын атқарып бас деген жағына башын ұрып басып жүрө беребиз өз укугубузду өзүбүз өз өз талашарға ұчыр келді, сілер қолдап, топ жиынды башкаруу тизгинин мага алып берсеңер до айып үлүшүнө өз шыбагыңарды чоңураак бөлдүрүп берем деп көндүрүп уада алып аттуу башты айрым бийлерге алдын ала өзү атайлап барып тай туяк жамбы тартуулап ысык мамиле түзүүнү ниеттенгенин бу саамкы жыйында улук баштарын кичик кылып катарларына кошуп коюусун өтүнөрүн көптөн көп сураныч кылган алтынды көрүп пайгамбар жолдон чыгыптыр болушту белем айрым бийлер нартай бейге барып барып планып, қадырман бияга алдыңызға арыз муңумду угат деп атайлап келдім бекташ бидің зомбулугу қордығы көкөйгө көк, көк талкандай жор жортуулдап жылқы майдатып кеткен аз келгенсип жылкычыларымын колу сындырып көк ала койдой кылып сабап болды. болду артынан қуғын жиберсек барын жайлап дайраға салып ийчүдөй гербенге кошкон соодагерлерими тоноп қарақтап алған адатқа айланды быйыл жайдың башында алыстан алтынға сатып алдырған, бир үйүр бөдө күлүктөрүмдү алдырып ийдим изин бекташ бийдин жайлоосунун чегинен көрүп кайтышыптыр жигиттерим уккан кабарыма қарағанда сизге қалыңға берген қалың малын зордуктап кайра айтатып кетти дешти атүгүл ошол жылқыларыңызды бекташ бийдин жигиттери айдап баратканын көргөн күбөм бар ал мен алдырган бөдө күлүктөрдү баккан жылкычым аны деле жайлап салмағы экен дудук болуп чулдурап араң жаны калыптыр ал бир байкуш момун пенде жылкымын доосун өндіріп берсеңиз топ жыйынды башкарганда деп салбырамыш болгон ошондо нартай бий чорт кесе айткан бекташ бий нарк бузбайт жигиттеримдин шеги башка алчыбай көпөс сенин күбөң күбө болуп бере алабы же соодагерлериңдин миң жомогунун бириби өзүң кийинки кезде аралашып жүрөсүң топ жыйынды салт боюнча жыйын өткөрүлгөн жер ээси башкарбайт топ жыйынды башка үй башкарат булса санда дал ошондой болот ошону мен өзүм сунуш кылам кимди жыйын башчы кылат аны бийлер чечет бийлер кандай бүтүм чыгарса дал ошондой болот куундуо айыпты таразалап бийлер өздөрү бычат андыктан менден суранба деп салкын гана узатып койгон нартай бий ар бир бийге өз өзүнчө өргө тиктиргени менен бирине да барып саламдашып кирип чыккан жок бирин да бөлүп алдын ала өзүнүн өргөсүнө мейманга чакырбады анткени доому өндүрүп бергенге сөзүн сураныптыр деген айың кептен качкан аярлыгы гана эмес затына бүткөн түздүк эле бийлердин топ жыйыны нартай бийдин он эки канат чоң өргөөсүндө башталды қолдоп, жер ээси катары топ жыйынды нартай бий ачты ардактуу агайындар урматтуу бийлер баарыңарды төрт көз түгөл бакубат ден соолукта көргөнүмө кубанычтуумун көк теңир өзү колдоп эл жерибиз аламат кырсыктарынан алыс болду жат жоонун чапканына коңшу элдин басканына кириптер болбодук ушунун өзү эле чоң каниет чоң олжо ардактуу ата бабаларыбыздын нарктуу жолун улап эл жердин биримдигин ойлоп эртеги илгеркилерди эстеп кечеги менен бүгүнкүнү таразалап эртеңкибизге кам көрүп баш кошуп жатканыбызды баарыбыз даптана түшүнүп турабыз андыктан майдадан өйдө бололу жеке мүдөөдөн элдин мүдөөсүн жогору коелу ишибизди баштуу баштап баштуу тамамдоо үчүн жыйын башчысын ортого салып иргесеңер тандасаңар анан дайындасаңар кана анда қайсы бейде ұлай көрөсүздөр сөздөн түйін түйгөн шевер, от ооздуу орық тілді чечен нартай бейде мындай қысқа сүйлөйт деп бейлер. Дарос ол таштап жейін башчыны иргегиле дайындагыла деген қаплет айтылғандықтан біраз тунжырай тунжурай шүшті. Тақ ушуну гана күтүп тургандай қамтысын бий башынан Бол, сөз қыдырата қарап көз қырын салып тұрған нартай бий алчыбай бейден көтерген қамшысын көре сала қысқа ғана минтти баштаңыз мұрза. мырза демейдегидей алчыбай көпөз алчыбай бий деп қайрылбастан опсыз семиз деген жаш мырзалардай сылаң короздонуп екі сөм күміш кемер кургурчанып анысына қабаттап қындарының сыртыга ақақ седеп чөгөрүлүп шөкөттөгөн алтын күмүш мүйүз сапто бири узун бири кыска бири канжардай узун кашкар бычактарын катарлата тагынып алары салаңдап бөлүнүп турган курсагынын үстүнө төшөлүп жатканына богогуда салаңдап чүйдүсү буржуюп желкеси экийинине түшүп малдаш урунуп отура албай сол бутун бир аз жыйып үстүнө оң бутун таштап сунуп койгонуна да нартай бий ичинен жактырбай турган анын үстүнө те эзелтен келаткан топ жыйынга киргенде кайсы бир бий болбосун курал жарактарын атүгүл аземге сыйлы қылыштарында кылычтарын таштап сыртта қалған жігіттеріне колдоруна қарматып қойып, үйіні, жейін үйүнө же жыйын өтчү жайга куралсыз чогуларын ал деген бардык ишти сөз менен макулдашылып ынтымакка келүүнү билдирсе экинчи талаш тартышта жаңжалдаша кеткенде кызуу кандуулукка салып курал колдонбоонун шарт экенин билбеген түркөйлүгүнө бийлердин эзелтен келаткан тартибин этибарга албагандай алчыбай би қатарлап қанжар байланып киргенине қыжырланып та отырған. отурган алчыбай баштаңыз деген сөзді уккандан кейін обдула буттарын жыйып чөкөлөй қалып, жалаң кабат башайы кемселінің кең жеңдерін түрүнө кырмызы қол жоолугу менен майланышкан жүзүн богогу менен чүйлүсүн сүртүнө кербенчилердей кыса серптирген мурутун тегерек бужугур қара сақалын сылай көңіл бургула дегендей тамағын қыра, үн чығара қалып жөтөлө небаа ойлонуп алған алыстан чалма салар сөзүн баштады мартабалуу аксакалдар мансаптуу эл жакшылары улуу кичүү урматтуу бийлер эң оболу баки баарыбыз эң кадырлаган даңазалуу нартай бийге ушу жыйынды өткөрүүгө аябагандай чоң даярдык көрүп ар бирибиз ак өргө тигип ак дасторконун төгүл чачыл жайнатып шарт куруп бергенине баарыбыздын атыбыздан ыраазычылык билдирип кетүүнү өз парзым деп эсептейм тамағын қырына қалып жөтөлүп тоқтап қалды алчыбай бий тегерете отурган бийлерге көз жүгүртүп өтіп бугуу түлкү куйругун шипақтата нартай биге жағына баштады мындай төгіліп сөз баштай алчу мәселе атайы даярдаған екен ғой бұл сасык бий қандай тузак тартып кандай капкан салар экен дагы кайсы жылаандын башын чыгарар экен деп ичинен тымпыйды бекташ бий мартабалуу аксакалдар уруксат этсеңер бу біз біз мурдатан келатқан қағада салтты жақшы жағына біраз оңдоп түзеп койсок кантет алчыбай бий бийлерди қыдырата қарап суроолу тыныга қалғансыды. мындай соол баштаганымдын жөні жересі, үйесі үй ээси дебестен бакибиз эң кадырлаган нартай бийди жиын башшы олсын деген тақылеп кіргізем. Бұл деген ашық күндө чағылған чарт етіп үйгі түшкөндөй жорғылы эзелтен келаткан қада салтты оңдоп түзөйлү нарқты бұзғандық бузгандык болбойбу Екі тезген бір чылбырды бир бийге чойдургандык болуп калбайбы бийлер элейе түштү тунжурай қалды. нартай бей отырған отурган ордунан силкине турду алчыбай мырза деди үнүн бек чыгара нартай бий ата салтын оңдоп түзер сіз менен біз емеспіз. жер ээси үй ээси топ жыйынды башқарсын деген жасы жосунун жол жобосунун маңызы тереңде эзелтен келаткан тең аталықта жанада қалыстықты калыстыкты тең салмактоонун шартын қамсыз кылууну көздөгөн Андықтан мен алчыбай Мұрзаның соболун орынсыз деп эсептейм башка бийди қалаған бийиңерди жиын башчыга тандасаңар аға ар бириң татыктуусуңар ошону мен қош қолдап қолдап бергенге даярмын алчыбай бий нартай бийдин жиын башчы болып бербесин эң соның білгенінен, бір ай мұрдале эле топ жыйынга жаңыдан аралашып жүргөн өзүнчө құрама уруктардын жаңы бийи Шоң ұрудан бейлік мансап талашып өзінші бөлүнүп алған, мал жаны чектелуі, байлық дөөлөтү аз бейлік мансапқа жанында садаға чапқанға чапканга даяр даалдаган алаварман, өктөм бек мырза сіздеген жалды айғырдың айгырдын сіз. бектин тукумусуз бир да бий жағынан сізге сизге мактана албайт бир гана айыбыңыз мал жаныңыздын бир аз аздыгы алардын башын туяғын көбөйтүп алсаңыз кайсы бек кайсы бий болбосун кыңк дей ал албай калбайбы биз деген бири бирибизди колдосок жөлөсөк менменсинген өздөрүн башкалардан өйдө сүнгөн бийлерге тең ата болбойбузбу камчыбыз кайраттуу айбатты айбаттуу ба ойға качанкыга чейин атасынан мұрас қалған бийлердин айтқанына көніп айдаған жағына басып жүрө беребиз өз. замандар өзгерді доор алмашты ата мұрасы тек насиліне қараған заман өле сал болды. байлық менен дөөлөт бийлик менен мансапты башкарчу заман келді. айып көрбөсөңүз эки үйүр бедөө жылқысын тартуу кылайын Дуанды бузган не бир менен булдулдар дұл чыгат майда жандықтарды сатып алыңыз деп алтын күмүш акчаны насаяға беріп тұрайын. кийин кейін байып мартабаңыз ашқанда қайтарып берерсіз. Авал балким куда сөөк болып қалсақ, қалыңына алдын ала алғаныңыз болсын, өзіңіз көріп жүресіз. чоң жыйындарда жарнактан алык бөлүштүргөндө үлүштүн көпчүлүгү жакшысы жыйынбашыга тек бийлерге тийип көпчүлүк учурда бизге окшогон бийлер кур жалак калып жүрөт жарнактан өз алыгыбызды өзүбүз -өз ала албайбыз ала турган кезек келди бизге да ушу жыйында жыйын башчыбызга мени ылайык көрсөңүз сунуш этиңиз кийинки жыйынды өзүңүздү баш бийге колдогонум колдогон қолдыған? деп жем таштап койгон болчу майда жыйындарда өкүмдөткөнгө өткіру өкүмбөк бий чоң жыйында бийлердин тобунда алчыбай бийдин айтканын аткарчу кез келді дегендей дароо камчысын башынан жогору көтөрүп нөөмөт берүүнү күтпөстөн ордунан тура калып да алдап даалдап Пи аға нарықты сөз айтты жер есі, үй есі топ жыйынды башкарбайт айтты ар бириң татыктуусуң деди сөз Гимге лайық көрсөңөр ошоны колдоп берем деп айтып өтті. Бұл деген улуунун айтар сөзі аға эч өз аны ідей албайбыз ынтымагы жоқтай тартышпайлы талашпайлы баштуу болып дароо ылайык көрүп топ жыйындын ишин баштайлы топ жыйынды башкарганга ар бийдин көнгөнү жөн аны жыл сайын нөөмөттөшүп алсак да жаман болбос мен бул жолку топ жыйынды алчыбай бий баштуу башкарып берүүсүн сиздерден суранар элем өкүмбек бийдин кезектешип нөөмөт менен топ башчы болуу сунушу көпчүлүк бийлерге жага бербей калды нартай бий да бай айткан сөзүн эки албай алчыбай бийге топ башылыкты ыраа көрбөсө да мақұл дебеске арғасы қалған жоқ. Бір ғана бекташ бий тиштене билинеэр башын шайқап, қырақы шумкарларды түн жамына салпылдаған, үксүйген үкү үстінен теп, тұрмағына мұқчыр кезек келген беймдеп мұның бары үкүнүн түнкү чабытынын шыралға тарпынан жемжиген күйкө менен жорғы жоругу деген бүтүмгө келіп, алчыбай көпөстүн алчыбай заманы келген екен деп кыжаалаттанып отырды кимде ким алчыбай бий топ жыйынды башкарып берсин дегениңер камчы сабыңарды көтөрсөңөр деп нартай бий бийлерди тегерете карады эле көпчүлүгүнүн камчысы сороюп қалыптыр. Өзі да аларға кошулууга аргасыз болду бир гана бекташ бий камчысы менен намеркин өтігін чапкылап қауағын чытып дулдуйду муну кыраакы нартай бий дароо қады. бирок көпчілік мақұл экенине көз жетіп, бекташ бийди баарына албайын дегендей анын пикирин сурап отырбастан, Бүтімін айтты. көпчүлүк мырза өкүмбек бийдин өтүнүчүнө макул андыктан бу топ жыйынды мырза алчыбай бий башкарат ушуну менен менин үй үстүлүк үстөмдүгүм ортомчулук бийлигим бүттү кана нөөмөттүү бийлигиңи жүргүзө бер мырза алчыбай бий алчыбай бий ойлогон ою көздөгөн максаты ишке ашканынан белем кызарып бооргулдана тердеп кырмызы колжолугу нымдалганына карабай бети башын богок чүйрөсүн қайра-қайра сүртүнө башын ие силкилдете разымын дегендей ишарат білгізіп жатты Мұрдатан даярданып алган сөзүн ойын дароо ортого салды ыраазымын барыңыздарға ардақты ага қадырман кадырман калк бийлери нартуу журт башчыларындай мурда кейін топ жыйын башчы болуп көрбөгөндүктөн өдік кыйшык өкім айтсам оңдоп түзөп коеруңуздарга ишенем жеке өзім бүтім шығарайын деген ниеттен алысмын Андықтан силер сунуш қылған, эл ичинде белгілі болуп ушак айыңга айланган арасында чечилбей келаткан доматтарды каракылды какжарган калыстык менен чечпесек куун айып доолордун башын ачып жортомандыққа жортомандыкка бөгөт койбосок урук қара жолдығы жолдогу каракчыларды ооздуктабасак аларды жамы журтка жарыя кылып жазалабасак мындай жосынсыз жорықтар күчалай ала ичкедей күч елді берет элдин ынтымагы бузулат тээлтеден келаткан атқан бабаларыбыздын куун хайып жатындағы жол жобосун эсиңерге кайрадан сала кетүүнү ылайык көрүп отырам қандай дейсіздер ардақты. бийлер алчыбай бий соболду таштап қойып, қалған бийлердин макул же керек жоқ билебиз дегенин күтпестен сөзүн улады анда еске салайын ердің құны эки элүү арын миң демек бірі эки элүү Тұп тура жүз жылқы же миң қой Бейдің намысын кетирсе миң жылқы же он миң кой айыптын жөнүн билсеңер айыптын жөнүн билсеңер мал бүт кайтарылат Үстіні үш түрлі малдан үч тогуз айып төлөнөт айып жазанын түрлері, бекташ бейдің кыжынуудан куйкасык курушту белем өтігін таман талаштыра камчысы тар тарс бір бир чапты байқады баары байкады алчыбай мырза деді бұлға туталана ар жағын айттырған жок алчыбай бий урматтуу бекташ бей. мен сізге мырза жигит эмесмин мен деле сіздей биймин байлык дөөлөтүм сіздікінен ашса ашат асты кемі бейт. Біргіңіз келсе ушу азар топ башы беймін. Сіз өктөмдүгүңүздү өз өз көрсетіңіз. Оз озбурлук топ жыйында көрсеткіңіз бар барбы биер жаамы журттун бийлеринин жыйыны тентек бийлерди жөнтөк кыла турган кынынан суурулгандарды кайра кынына тыга турган деп айтып ийе жаздап токтой кала сөзүн оңдоду да алчыбай бий кынына киргизе турган жыйын урматтуу бекташ бий ата бу көпөз оңой жоо эмес эмитен бекташ бийге көрсетіп көрсөтүп тырмагын чыгарып ба. кармашкандан таймашкандан кайра тарта турган түрү жок деп ойлап қойды ішінде қырақын нартай бей. те жана алчыбай бий айыптын жазасын айта баштаганда барыбыз жат билген жол жобону айтуунун кажети деле жоктур деп сөзүн бөлгүсү келген бирок бүт бийликти өткөрүп бердим деп айтып алып топ башы бийдин сөзүн бөлгөндө бийликке аралашкандык сөзүн каккандык деп ойлобосун дегенге барган болчу бекташ бийдин кыжына жарылганын туура көрсө да туталана токтоп калганына таң боло түшкөн айыптуумун урматтуу бийлер мен бакибиз жат билген бакибиз кыңк этпей баш ийген бакибиз туу туткан жол жобону кайталоонун кандай зарылдыгы бар же бизди алчыбай бий баладай көрүп акыл насаат үйрөтөбү биз ошого муктажбызбы ушуну силерден сурап билгим келет урматтуу бийлер сиз буга кандай ойдосуз нартай бий же сиз да жол жобону билбейсизби бі? деди бекташ бий чындап эле тиштене алчыбай көпөстүн чалмасы кимге ыргытылып жатканын билип турат жоого намысын тебелетпеген бекташ Ұғы намысын тебелетмек беле үкүгө тептирчү шумкарды тапкан экен эгерде дагы да алчыбай бий үстүмөндөтө өкүм кыла берсе анын оозун баары тиктеп отура берсе урдум ушу жыйыныңды билгениңерди кылгыла деп баса айтып аттанып жөнөп кете берүүнү да чечип койгон муну сезе калды нартай бий жок кийлигишпесе болчудай эмес жыйын чыр менен башталып ыркырашып тарачудай андайга жол бербөө жөн элдин ыркы бузулат ынтымагы ажырым болот нартай бийдин айылындагы жыйындай деген лакап калат ушуну да сезди белем кыраакы нартай бий ордунан обдула ыкчам туруп бекташ бийди беттеп қарап, ууртунан жылмая күлүмсүрөдү сабыр этпейлиби ардактуу бекташ бий топ жыйынды бир бий чечпесин топ башчы бий да өзү өкүм чыгара албасын сиз менден жакшы билесиз алчыбай мырза муну нартай бий атайылап айтты бекташ бийдин сөзүн тұрғанын турганын билгизгендей алчыбай мырза муну нартай бий атайылап айтты бекташ бийдин сөзүн колдой турганын билгизгендей кечирип қой. мырза алчыбай бий мындай чоң топты бірінші жолу баштап отырады Өз айтқандай оңдап түзөп коюу сіз менен биздин милдет ага ачууга алдынуунун кереги барбы же тері тери қалды ба. же тамырыбыз үзүлчүдөй бе ырас сіз айтқандай кун айып жаатындагы жазаны кайталоонун эч қажеті жоқ. аны биз түгүл ууру кески да билет аны эске салуунун эч зарылдыгы жок мырза Ананда анан да кеп канча байлык дөөлөт күткөндө эмес элге журтка кандай кызмат кылганыңда кандай эмгек сиңиргениңде ошону менен бааланат бийдин бийдиги ушуну баарыбыз эстен чыгарбасак эми кайсы бийдин кайсы урууга урукка кандай доосу бар ошолорду териштирүүдөн баштасак кантет мырза алчыбай бий сен мырза дегенге капа болбо кайра кубан ал жигит бойдонсуң қару күчүң толуп қуатың денеңе батпай тұрған құрағыңда мырза қария ақсақал аксакал бе мырза деген сөз теріге тұрған сөз емес, қуана тұрған сөз егер аны бізге ардақты бекташ бий менен мага карата айтсаңыз төбө чачыбыз көкке жете кубанбайбызбы эми өз милдетиңди аткара берсең болот алчыбай бий үйлөгөн өпкөдөй кызарып кетпеген жеринен тер кетти антсе да анысын билгизбөөгө тырышып жаңы кырмызы кол жолугун алып оңсолду арчынып ынтыга дем ала арамза куулугуна да көздігін мақсатына жетішмейінші, көшөркөн көктігіні да салып топ чейін тізгенін қайра қолын алды урматтуу ағалар, чеки сөзім үчүн айып тартууга даярмын кечирип қойыңыздар. антсе мен топ башчы бий болбогон күндө да айтуға милдеттүү сөз бар ал деген жана четин чыгарган жылкы тиймей каракчылык кылмай күчөп баратат Алтыгүл түгүл жетим улакты айыл четинен жеп кеткендей жылкычыларыбызды жаткыра чаап жанчып айрымынын жанын кыйылганына көз жумуп койсок талончулук менен каракчылык адам жанын забын кылгандар жазасыз калууда алардын залалы кара тумоодон жаман жугуштуу дарттан жаман алардын кесири ар бирибиздин башыбызга жетет өкүнүп бармагыбызды тиштеп калбайлы мындай жозунсуз жоруктарды тыйганга алыбыз жетпесе мындайларды жөн койсок топ жыйын чакыруунун деле зарылдыгы жок Сөзіңізде бөлөйүн мырза топ башчы бий деди өкүмбек бий алчыбай бийдин сөзүн жирей сиз болгонун болгондой түз айтсаңыз кимди ким карактады кимдин куну бар кимдин доосу бар жымсалдабай кайпактатпай аксакалдыгына көк сақалдығына қарабай ачык айкын түз айтсаңыз айталы өзіңіздің дооңуз барбы ардактуу нартай бийдин доосу барбы же ардактуу бекташ бийдин доосу барбы же башканын доосу барбы дароо ошолордон баштасаңыз ушуну гана күтүп жаткан болчу алчыбай бий так ушундай собол таштоону ал өкүнбөк бийден кече күнү эле өтүнгөн ооба ар ким өз доосун өзү айтса дурус болмок бирок сиз өтүнүп жаткан соң баарыбызга белгилүү жалпы журтка тиешелүү доолорду ортого салбасак болбойт алар деген өз ара келишим тым тым кылып койчу доолор эмес алсак баарыбыз тең урматтаган ал тургай туу туткан ардактуу нартай агабыздын адал малынан алты үйүр жылкысын жортомондоп Чап кеткенен жөн чаап албай жакын агайыны жылкычы жигиттеринин башчысы баарыбыз билген атактуу балбан улакчы жибечи мырзаны жайлап калган жигиттерин чала жан кылып сабап кетишкен бул кун кууй турган ишти жөн калтырсак болобу ошо чапкында менин да асыл тукум бедөө айгырлуу бир үйүр жылкымы кошуп айдап аларды атайлап кайтарган жылкычым салимахунду сабап чала жан кылып кетишти ал бечара ошондон бери жарым жат жарым акыл болуп калды бул чоң айып салчу жорукпу же жокпу мына ушуну мына ушуну чоң доолордун башын ачышыбыз керекпи же жокпу мен топ башчы катары да жабыр тарткан тарап катары да баарыңарды акыйкаттуу чечип берүүңөрдү өтүнөм деди алчыбай бий тунжурай түштү бийлер баары тең жакшы билген уккан бирок ошондон бери бир тарабыда доо коюп жаңжалдашып чабышып кетишпей Гүнөрү ким экенин далил менен ачык чыгара албай жүргөн доону ортого салып отурат топ башчы алчыбай бий тунжуроону бул жолу да өкүнбөк бийден үнү узду. ошо уурдалган үйүрлөр кимдин жайытынан чыкты кимдер чаап кеткенин көргөн билген жан барбы деген суроону өкүнбөк бий кабыргасынан койду Пар, па деди Алчыбайбы. бий ардактуу нартай бий агабыздын жапа көргөн жылкычылары каракчылар бекташ бекташ деп ұраған шақырып кеткенін айтып жүрүшөт же мен жалған айтып жатамын ба? Ардақты ага нартай бей, ова, же жоқ та деген жоқ. жөн гана уланта деп қойды. уланта тұрған болсом менің жылкычым салимахунда жылқы тигендер, бекташ деп ураан шақырғанын, аларды азоқ деген қолбашшы баштап так ошо баш менен Чайладым, мал болбойт деп бастырып кеткен дейт төгүндөгүс далилдин өзі, ошо жылкылардын баары ардақты бекташ бийдин шыққаны табылғаны. Сөзің сөзүң бүттүбү мырза алчыбай деди бекташ бий ызырына ордунан тұра кала котур таш кимге ыргытылганын бакиңер билип турасыңар адегенде барыңарға собол таштагым келет топ баштаган көсөмдөр калыс сөз айтар чечендер калбай калган заман келдиби Ал алалап өлгөн бей адил бий болбайды адалдап сойған мал аш болбойт деген ата бабабыздан келаткан накылды унутар учур келдиби алыстап четке шықпаған жер кадырын билеби бі. атасы бий ер эр кадырын билеби бі. калк оз оозбурлаган эл жақшыларын масқаралаған топ жыйынды жиын бе қана а дегенде ушул соболума жооп бергилечи мұрда топ қатышып жүрген жүргөн салабаттуу бийлер баштарын шылқыйта жер тиктеген болышты айтса айтпаса төгүнбө бекташ бийдин соболу деген ойды болушту алар өз соболуңузга өзіңіз жооп берип койбодуңузбу ардактуу бекташ бий деді біраз аз тунжуроодон кийин нартай бий кулагыбыз сизде сөзіңізді ұлай бериңиз бекташ бей, нартай бийди тіктей қалды анын сөзінен да жүзінен да өзіне қарата до доолай тұрған ниетти байқаған жоқ жаланы ақтап кетші деген пикир да ошону түшүнгөндөй сабыр токтотуп сөзін қайрылады улады бекташ бей? ырас уурдалган мал менің кыштоомдон шыққаны. азыр бір да башы жок болбой ет ит кушка чыгым болбосун дедиртип жигиттериме күн сайын сақтаттатып, кайтартып турам куугун барган күнү эле найзабек мырзага айдап кеткиле малыңарды бұл чагымчынын арам иши алардың изин қуып қармап байлап келгиле деп ини мазокту кошуп жөнөткөнмүн кашкардын четине чейин из кууп барып какшаал дарыядан кайра Ағайынды малын қарақтау алғандай, қарақшы жоқ менің әлімді, Дағы айтайын Бұл деген ағайынды ажырым кылайын деген чағымчының жасаған арам іші. бирок ошоны қолынан қармай албай тұрам. Егер чағымчылар чагымчылар екі ұруының ынтымагын бузуу үшін жанагынтип ураан чақыртып, дал жанағындай жайытына малдай тапарып таштап койгонун алты атайы чабышсын жаңжалдашсын ортодон пайданы деген же сиз ардактуу нартай ушул амалды уккан жок белеңиз анан да топ башчыдан эмес доочу алчыбай мырзадан кайра кайра айткан жанагы күбөсү жылкычысы ахунун топ жыйынга келүүсүн талап кыламын мен аны топко күбөгө алып келгенин өргөөсүндө отурганын алдыртан сураштырып билип алганымы жашыргым келбейт алчыбай мырза иним азокту каракчылыкка катышкан деген сөз таратканын да укканмын андыктан аны да ала келгем Агер ардақтың нартай тора көрсі, көрсө мұрзаныда мырзаны да топ жыйынга күбө катары чакыртса дурус болор эле эшик жигиттерине жөнөтүп салимахун менен азокту бирге дару алпкелдирүүнү дағы бір жол өтінемін. сізді ардактуу нартай деп пекташ бей отырды. отырды. нартай бий топ башчы нартай бий топ башчы алчыбай алдына барып төмөнүрөөк жиырма қадамдай жерде қандай тапшырма берилет сақсақтап тұрған найзабек башкарган жигиттерин өзіне шақырып алчыбай би менен бекташ бийдин өргөсүнөн салимахун менен азокту төп топ жыйынга дароо алыпкелүүсүн буйрду тигилер келгиче чоң өргөгө даярдалып коюлган серке чанач кымызды апкелдирип сыраяктарга куйдуруп кымыз сундуруп отурду бир сыйра кымыз ичилип бүткөнчө эле зоңкойгон найзабек кирди эшиктен бүктөлүп апкелдик деген бир гана сөз айтты киргиз жанагы салимахунун деди нартай бий анан алчыбай кайрылып мындай деди мырза алчыбай бий сиз доочу болгон себептен шарт боюнча отурумга топ башчы катары эмес доочу катары катышууңуз жөндүү андыктан аксакалдык кылып сиздин доону мен сурап берейин макулдурсуз деп баштагыдай сен деп кайрылбай жубаткандай сиз менен кайрылды алчыбай аргасыздан макул дегендей башын ийкегиледи салимахун турду босогодо да шөлбүрөп уп болуп қарарып күнгө үйген, чөлді түрүнө кетмен чаап сугат суғарып, ороо коргон Чаракер же мандыкер экени бүт тұрған турпатынан көрініп тұрған. нартай бий бекташ бийге кайрылды күбөгө сурооңуз болсо бере бериңиз ардактуу бекташ бий бекташ бий салимахунду баштан аягына чейин бир карап алып ерде тақай жүргөндөрдүн буттары сыртына чаткаягы ачылып қайрылып қаларын көріп жүріп байқағаннан улам мыйыгынан жылмайып қойды. «Сіз баатыр кесе, айтыңызчы Атқа кай тарабынан минесиз түшүнбөдүм сұрауыңызға деді сурооңузга деди мұқақтана салимақын. «Атқа оңынан минесизби же ба деп сұрап атам а албетте оңынан, оң жағынан мінет да «Дұрыс, дұрыс, деді қақшықтай бекташ бий айтыңызчы баатыр акеси сиз мандикерсизби жок биаке мен чаракермін а де айып етпеңіз баатыр акеси башыңыздагы телпейиңизди алып төмөн ийилип бий акелериңизге көрсөтүп койсоңуз деди бекташ бий мен өз жигитимди мындай кордогонго ойдутону андан сураганга уруксат бербейм деп обдула калды алчыбай бий бир аз сабыр кылыңыз алчыбай бий сизге да кезек келет сиз да бекташ бийдин жигитине каалагандай суроо берсеңиз болот деди нартай бий ардактуу бекташ бийдин айтканын аткарыңыз салимахун мырза салимахун арғасы түгөнгөндөй телбегін колуна алып тысырайта устара менен алынған сүйрү башын эңкейте көрсетті. а рахмат, телпегиңизди кие бериңиз деді да нартай бийге кайрылып «Біздің күбөнү да киргиздирсеңиз деді бекташ бий азок кирди ак калпагын кырданта кийип үнүн бек шығара салам айтып Мен менсіңген менен карчыгадай көзүн жайната отырған бийлерди қыдырата тіктеп тұрып қалды. Батыр акеси сиз бу бек мұрзаны тааныйсызбы мурда кийин көрдүңүз беле жок көрбөгөн элем би аке бек мырзаны деді салимахун мұқақтана түшүп азокту қиынап тұрған жасол жигиттердин бири окшойт дегенчелик қылып. ардактуу нартай бий күбөлөргө менин башка суроом жок силерде болбосо кете беришсе болады. а балким алчыбай мырзанын бек мырза азокко суроосу бардыр сұрасын, деді бек бий мен кээ өз бұрлық жасап башкалардын жигитин кордоп көргөн эмесмин деди намыстана түшкөнүн билдиргендей алчыбай бей. сурагым жок бара вершісін. бир гана айтарым баяда айтқан элем чала болып болуп тепки жегенден кийин Ахун мырза бир аз айнып калган жагы бар андыктан анын айтқандарын далил катары карабоону ес акыл эси айныган пенде ар кандайча жооп урматтуу бийлер күбөлөр чыгып кеткенден кийин бийлерге кайрылып алчыбай мырзанын мага койгон доолору боюнча күбөсүнүн сөзүн уктуңуздар доогер мырза күбөгө тарткан жылкычысы атка кай жагынан минерин билбегенин ат үстүндө жүрбөгөнүн чаткаягынан эле көрдүңөр мандикерсиңби деген суроого чаракермин деп жооп берди өзүнүн кандай иш жасаарын билдирип алчыбай мырза бек мырза азок башын чокпор менен жара чапкан деп жалаа жапканын уктуңар эле күбөнүн тасырайган төбөсүн көрдүңөр жаракаттын тагы жок өмүр бою калчу так эки айдын ичинде эле жок болгону кандай ошондой эле күбө бекмырза азокту билбейм көргөн эмесмин деп отурат дал ошол күндөрдө бек мырза азок менин жанымда жүрсө үч күндүк жердеги жылкычынын башын кантип жара чабат ушуга далилдер коюлган доомат жалган жалаа чагымчылык жасаган иш экенине көзүңөр жетти чыгар жана мырза Өкүнбек би ардақты бекташ бийдин да досу болсо айтсын деп кетпедиби менин доомду жакшылап уккула акыйкат чечкиле жыйын башында алчыбай мырза кун айып тууралуу эскертип өткөнү да ырас болду эрдин куну эки элүү ары миң деп баса айтты бирок алчыбай мырза бийлердин арнамысы намысы жети көп болып кесилерин ошондой айтып ошондой айып өндүрүп берилерин билбей окшойт анда билсин ата бабабыздын мурас калтырган наркын жол жобосун сактайбыз десек колдонобуз десек урматтуу бийлер мен бекташ бий менин ар шек келтиргени үчүн болгондо да бийлердин топ жыйынында шек келтиргени үчүн алчыбай мырзадан жети миң жылкы жети миң кой өндүрүп берүүңөрдү өтүнөм ага кошумча өзү бая чейки сөзүм үчүн айып тартууга даярмын дегенин эске алып сакалдуу бийге акарат айтканы үчүн төлөнчү үч малдан үч тогуз айыпты жети эселентип төлөп берсин ушу доомо мени катыштырбай өзүңөр чечип бергиле анан да акырында айтарым төрт көз түгөл уккула ким кайсы каракчы уурулар жылкыңарга тийгенин өзүңөр териштирип таап алгыла а бирок менин жайытымдагы чоочун жылкыларды Елер жайлоның чөп оозу менен туяк катын төлөп айдап кеткиле ит кушка жем болсо уурдалса мындан мен жооп бербеймин көрүшкөнчө кош болгула деди да бекташ бий жыйын өткөн чоң өргөдөн чыгып кетти азок иниси алдына тарткан боз жоргосуна шарт минеп, кеттик журтубузга аттанышсын бар», деп бардык ызаасын бурк эте чыгарып алгандай бийлер менен да үй эси нартай менен да жылуу жумшак коштошпой көктүгүн қарматып, ошол күнү жүріп кетті. кетти тай шауымдай жерге баргандан кийин гана ачууга алдырып чекилик кетиргенин сезди бирок кайра артка кайтканга намысы уруксат берген жок бекташ бий сары жұрт болып кетти эки күндөн кейін жаңы конушка көчкүлө дегендин эртеси түшү ой каралуу үйдөн азат туусун жыгып катын калачтар казан аяктарын жыйнаштырып жүктөрүн иреттеп таңгактап жигиттер боз үйлөрдү чечкенге киришели деп эртеңки таң алды мененки көчкө камдана баштаган кезде белестеги белден алдакандай караан көрүндү кимдер болуп кетти сыртта обочодо ойго туш тарапты карап өзүнчө турган бекташ бий көч камына көз салып жүргөн азокту колун жаңдай жанына чакырды көрдүңбү тигилерди ыраактан келаткандар білем, кимдер болуп кетти алыстагы агайын туугандар куда сөөктөр келип кетишпеди беле жигиттердин бирин утурлай чаптырчы қаралу тууну кайра сайдыр непада келбегендер болып калбасын қатын калачтар бозыландар қаралу үйдің жанында қамданып тұрсын Деді да чоң өргөөгө кирип төрдөгү өз ордуна отырды. Чаварман жигит сүт бышымға жетпей қайра чаап келді азок екі кірді чоң Бияға быяга нартай бий жанында екі үш ақсақал көксақал сакал ошончо жигит анан да үч төрт зайып келатат деди чаварман жигит бекташ бийге азок камдангыла ушу гана сөздү айтты бекташ бий тигилер чыгып кеткенден кийин оор күрсүнүп алды анан акырын гана үнүн сыртка чыгара кобуроп алды келмек сырттаным күтүп атпадым беле күбөйүмдү те алдакайдан чыккан өкүрүк таскактатып чаап келаткан аттардын дүбүртүнө кошулуп уламдан улам катуулап каралуу туу илинген боз үйдүн тушунда бир топко эсил кайран бир боорум эми кайдан көрөйүн делип кайталанып жатты алар басылары менен заңқылдаған қошоқтор муун жүнде езіп басылчудай түрү жоқ. нартай бий кирди жан жолдош қылғандарын ээрчити уулу қаза болгондон бери батага келгендерге отырған ордынан тұрып учурашпаган бекташ бий нартай бий босогодон аттаганда эле тұра қалып утурлай тосты. дүңгүрөткөн өкүрүктөн муңкайткан кошоктон көзіне тегерене түшкөн жашын силкине ичине қайра қатып чымыркана сустайып бойын түзөдү нартай би, бір бир кулачтай кең көкүрөгүнө олбурлуу бекташ бийди сыга кучактап кысып жүзүнө жүзүн тийгизди бир топко кучагын жазган жок үн да дебеди нечендеген жубаткан сөзгө алмашкыс так ушу дене менен билдирген қысқа кысуу қайғыны бөлүшүүнүн нак белгиси эле би, өтігін бий өтөгөн дардайған қолдорын қой колдорун бекташ бейді чықанақтан алып төргө отырғызып, жанына мандаш токунду жанына жанашы отырған ақ қуа жүзді, сакал муруттары ак яппақ, чуудасындай қария ұзын сүрені жан дүйнөнү ойытқан жағымды үнү менен салып салып көп көпкө оқып, батаны бу опа дүйнөдөн ағы өтіп кеткен бекташ олы тойғындың арбағына бағыштады. ошондон кейін гана бата оқыған қария, жуатар сөздү бірінші баштады бекташ батыр сиз бу бейопа дүйнөдө ар жандын башына келе тұрған эң оор қайғыны өз қайратыңыз менен терең ақыл парасатыңызменен менен көтөрүп кете ала шер адамсыз Сізге жуатар көп сөз айтуының қажеті деле жоқ. антсе да сабыр ажал ұлық, өлім ақ. ал деген қары жашқа падыша құлға карабайт пенденің маңдайына тағдырына жазгандан ашықта та кем да қылбайды муну сіз ең сонун түсінесіз білесіз андыктан сабыр деп сөзін бітірді қария Біраз аз кейін нартай бейді да көрсіну алып бекташ бейдің санына күрөктөй манжасын аяр таштап қойып. бекташ батыр, молдокем сабырдуулукка шақырған нарктуу сөзін айтып өтті. мындайда жуатар сөзді тауыл табылбайт Уғар замат аттаналы оор қайғыда жаныңда бололу дедік. анан қайғысын бөлішіп, казганактап қалдайған элі тұрат, сөз айтып тамыр тұрат дедік. Қайғысы біраз суысын, башын ошо башын көтөргөн кезде ошо кайгыны сүрүп алаксыта турган иш жасайды деген ниетте уулубуздун кыркы өтсүн деп күн санап күттүк кайраттуу жан гана кайгыны көтөрө алат кайраты жок чөгөт чүнчүйт пастаппастап отуруп акыры өзү да жок болот тирек болуп калдайган элиң турганда жөрөк болуп жакын агайын тууган жаныңда турганда кайгыны нардай көтөргөн жөн кайгы дегениң өмүр сапарынын эң алысы эмеспи өмүр сапары түгөнмөйүнчө кайгы дегенин ээрчигени ээрчиген баатыр антсе да кайгыны жазгырып убактылуу калтырса болот ал канткенде качан жазгырылып калат ал дегенин калса бийлердин кеңешинде калат бийик тоонун ашуусунда калат өзөн суунун шарында калат кыраан куштун кыягында калат гүлүк аттын туягында калат эл жердин түйшүгүндө калат ушу айткандарды орундабасаң өлөр өлгүчө өзүңдүн мойнуңда калат ал эми эл кишисинин журт кишисинин кайгыдан да чоң көтөрө турган түйшүгү бар баатыр ал түйшүк жеке кайгыдан жеке мүдөөдөн жогору ал эл жерге кызмат кылуу мүдөөсү максаты бекташ бей. мен мындан башка жубатар сөз айта албайм а эгер ынансаңыз эки күндөн кийин чогуу эл кыдыралы жер сыдыралы сапарга чыгалы сиз экөөбүздүн аркалай турган оор жүгүбүз бар Заманның түрі жаман жамбаштап жатып алчу кез емес элдин ынтымагы бийлердин биримдиги ыдырап бараткандай чогуу чаран аракет кылалы аттаналы бекташ баатыр деп сөзүн аяктады нартай бий эл журту жаңы конушка көчкөн күнү таң эрте бул бейопа дүйнөнүн азгырыктуу ачуу таттуусунун даамын аябай эле таткан бекташ бий маңдайына жазылган калган өмүрүнүн кайгы деген узун сапарынын алысына аттанды чыгарманын аягы April, May, Yun. 2005 yıl.